Азирети Жабир ибн Абдилла айтат: Кала саллаллаху алейхи вассалам: хамсун юфаттирна саим ва янкузна ал-вудуа: ал-казиб, ал-гыйба, ван-намима, вал-яминул казиба, ван-назару би шахватин. Азирети Жабир да Пайгамбар алейхиссалам айтты: беш нерсе орозону бузат, дааратты бузат деди. Беш нерсе орозону бузат, дааратты бузат деди. Биринчиси жалган айтуу деди. Жалган айтсаң, орозоң бузулат, дааратың бузулат. Бул деген сөз кайра даарат алмайынча ордуңа келбейсиң деген. Дааратты бузбайт чындыгын жалган айткан. Бирок жалган айткандан кийин даарат алган мустахаб, жалган айткандан тобо айтыш керек, анткени орозо кармаган адам жалган айтса, бул адамдын орозосунун сообу калбай калат деген маани. Экинчиси ал гыйба. Бул гыйбат сүйлөө. Гыйбат деген эмне, урматтуу бир тууганым? Ким билет? Гыйбат деген эмне? Гыйбат дегенибиз кайсы бир адамдын айыбын элге айтып бересиң, ошол айып ээси ошону укса, сага капа боло турган, сага таарына турган болсо, мына ошол гыйбат болот. Демек, гыйбат сүйлөсөң, орозоң бузулду дегендин мааниси орозонун сообу кетти деген маани. Ошондой дааратың бузулду деген сөз даарат, гыйбат сүйлөгөндөн кийин сен сөзсүз даарат алышың керек. Болбосо ошол гыйбат таасирин берип отуруп, жүрөгүңдөгү коркунуч кетип калат деген маани. Үчүнчүсү намима. Намима ушакчылык, бирөөнүн сөзүн башка бирөөгө ташып барасың, экөөнүн ортосундагы мамиле бузулуу үчүн. Бирөөнүн сөзүн башка бирөөгө ташып барасың, экөөнүн ортосундагы мамиле бузулуу үчүн. Төртүнчүсү вал яминул казиба, жалгандан касам ичүү. Жалгандан ант ичип, касам ичип, жалганда мына ушундай кылуу, мына ушул дагы ошондой өкүмгө кошулат. Ван назару би шахватин, шахват менен кароо деди. Шахват менен бирөөнүн жаман жерин, уят жерин карасаң, жылаңач эркектерди, эркектер жылаңач аялдарды, же аялдар жылаңач аялдарды, эркектер жылаңач эркектерди шахват менен көзүң кокустан түшүп калса кечиримдүү. Бирок ырахат алып ошондон карай турган болсоң, мына ошонун дагы орозосу дагы жок, даараты дагы жок дегени, ошолор күнөөкөр болот деген мааниде келет. Экинчиси, өзгөчө адамдардын орозонун экинчиси бул хифзул лисан, тилди сактоо. Эмнеден? Анил хазаян, обу жок тамашалашкандан, вал казиб, жалган айткандан, вал гыйба, гыйбат сүйлөгөндөн, вал намима, ушак айткандан, вал фухш, сөгүнүп сүйлөгөндөн, вал жафа, убадага турбай койгондон, вал хусума, талашып жаңжал кылгандан, вал мира, кожо көрсүн кылгандан, ва илзамуху сукут, башка бирөөлөрдү эмне ошентип жаман кылгандан дейт. Бул адамга важып эмне? Сүкүттү илзам кылуу, унчукпастык кармануу. Орозодо колуңан келсе, унчукпа. Ва шугулуху би зикриллахи таала, Аллах Тааланы зикир кылып, канткенде дин үммөткө келет дегенди пикир кылып жашоо. Ва тилаватул Кур'ан, Кур'ан тилават кылуу. Фа хаза сауму лисан, бул тилдин орозосу. Бул эмне? Тилдин орозосу. Эки аял пайгамбарыбыздын доорунда орозо кармады. Экөө абдан чарчап, курсак ачып, кыйналып, анан пайгамбарыбыз алейхисаламга адам жөнөтүштү. Биз орозо кармадык, күн ысык, биз кыйналдык, биз ачып алсак болобу орозобуз деп ушундай жөнөткөндө, пайгамбарыбыз алейхисалам буларга чоң бир чараны жиберди. Ушул чарага барып, экөө баягы эле жеген нерселерин куссун деди. Биринчи аял келгенде, кусканда оозунан жаңы кан чыкты, жаңы эт чыкты чайналган. Жарым чараны толтурду. Экинчи дагы оозунан кусканда жаңы кан, жаңы эт чыгып, бул да эки чараны толтурду. Адамдын баары таң калды. Ошондо пайгамбар алейхисалам айтты: бул экөө эмне кылды билесиңерби? Бул экөө орозо кармады, бирок олтуруп алып гыйбат кылды. Бул андай, бул тигиндей, мунун буту кыска, мунун буту узун, мунун мурду кыска, мунун мурду бучук, мунун мурду маңка, мунун шымы мындай, мунун көйнөгү мындай, мунун үнү мындай, мунун бою мындай, мунун ою мындай. Ошого окшогондор сүйлөп гыйбат кылып олтурду дейт. Ошол экөөнүн жеген эттери деди. Демек, гыйбат кылган адам өзүнүн мусулман бир тууган этин чийкирей жегенге барабар күнөө. Ошондуктан орозо кармаган учурда, урматтуу эже карындаштар, колдон келишинче биз ызы чуу кылбастан орозо кармаганга эмне аракет кылышыбыз керек. Гыйбат сүйлөбөй, жалган айтпай, мен орозо элем го, кокуй деп, гыйбат сүйлөп калган абысындарды, подружка курбуларды, коңшулардын баардыгын токтотконго аракет кылышыбыз керек. Мына ошондо биз, урматтуу бир тууганым, эмне күнөөкөр болбойбуз. Пайгамбарыбыз айтат: Ал-мугтабу вал мустамиу шарикани фил исм. Гыйбатты сүйлөгөн адам дагы, Аны уккан адам дагы экөө тең күнөөгө шериктеш деди. Гыйбатты сүйлөгөн адам дагы, аны уккан адам дагы экөө тең күнөөгө шериктеш деди.